Так, урматтуу дабыл жеңелер, дабыл акалар. Ошто Зайнабидиновда, биздин дүкөндө эми баардыгыңыздар эле билип, кондиционердин дагы, любой нерсенин только короздору. Азыр мына Мидеянын инверторный мотор зималета. Бул чоң мотор, баягы арзандарына салыштырып теңебегиле, баягы кышында кыйналып же температура 30дан өткөндөн кийин баягы шилекей куюлуп кала турган кондиционерге теңешим кереги жок. Инверторный мотор, полная комплектация. Мына китебин көрүңүздөр, китебин эле карасаң, бул баягы мектепте мугалимдердин журналы болот эле го, баа койгон. Ошого эле окшош да, буда полный инструкциясы бар. Бул бир любой нерседе, кымбат нерседе ошо гарантийный талондорду жаздык, анан мынуну караңыз. Бул өзүнүн ушул именно Мидея кондиционердин башында болуп флешка, USB флешкасы болот да, бул через телефон аркылуу башкарганга жардам бере турган нерсеси. Кондиционер коем деп атканда ушуну сөзсүз түрдө эске алып. Бул көпчүлүк адам ойлойт да, Wi-Fi менен, телефон менен кызыгып, жок, бизде именно баягы бир эле кондиционердин эмес, телевизордун да пульту жоголуп жүрө берет го ушундай. А бул мына Wi-Fi менен башкара турган да, сиз үйдөн чыгып, могу көчөдө жүрүп, үйүңүзгө келатып эле жандырып, өчүрүп, контроль кыла бересиз да, эң сонун вариант. Көп айтат, муну иштетпейт деп, эч ким жок. Иштетет, любой адамга керек, любой адамга пайдасы. Ошол, урматтуу достор, кондиционердин корозу керек болсо, Зайнабидинова келе бергиле. Установщиктердин короздору бизде только кыйкырат.